Асхас Аймандага Элрсы Ал Хакасиянын кишик база РХ Алларын дилдер программасындар кирил барган. Ол республиканын өңүрдөк база наука министерствосунун хайында. Анын специалисттери кишик ал жахапол үзүп, шондой болгону сай өрнөтүшөлөр. Элбек Шиңстин Шитон башылына отурт десең, олар алдагыларын улумоктун кайхаттылар. Хакасиянын өңүрдөк база наука министерствосу Элрсы Алдан 1941-1945 жылдарда шаага барган база андартын айланып имде өрүн кызларга шаарылган кумурткы чарда туркус берди. Орундук барган ул басылык школдасында. Анда 15 кызынын ады басылып барган. Ольга Чаптыкованын бабызынын ады уларынын санында. Аныңар кумурткы чардан назарга ага үлүс түшкөн. Галина Покачакова по байрамга дёгтүн сүрөксүп келген. Анын бабызы Элрсы Алды кумурткы алып барган ок. Бистин абыстын ады хажын гада мында калыр. Анда күфтүлөр көрөрлөр, бизге жок болсо билерлер. Бистин абыбыз Берлинге чытырып барып шиңиз тутконун. Мында кумурткы чатыды баарлыгын кызлардын эскергилерине Элрсы Алдагы школунун устазы жашаган. Үгүрүнчүлөрдүн хады. Балдар бул эстетикалык токустан кынт байгашалар. Анзы олгандарына Шерсона ханарга жакшы көнүктүрүп Марина Жанкова. Утоксту еще апарыпсын. Анагандар еще тык жылган да кузы. Мында еще тугунары кегенде фотографиялерин берип стенер школды стендан да еще кузы идүзүгө шуктусту. Анын үчүн Асхас Аймандага кишик ал жактан тархынына базы портанына кирип барды тилеге керек. Нугадыңар сагамга тутка шетире мында Элбек Адылаша арылышларына шаарлыгын кумур хаттасы алай улаңайда чарда жок болгон. Аныңар кишик ал жактагы шон бул керекти таныктап улуг байрам эттиргендер. Оларга концертти Кызыластагы апасы Элрсындагы өгөн жылында туруксканар. Бул күндө жок улуг байрам Элмор алынды эрткан. Анда үч ул алынын культура тогун жылдары, өгөн жылдары, базас Кыстагы 18-нче профессиональный училищенин студенттери алдагы тыл тогун жылына саарынар база кибилисте шаартканар. Софья Суркаевна Аскаракова бул алда жүрөн база өскөн. 19 кишидин саары тогунган. Апам сага барып сыгам. Эчемлатты келбеме чуртлап. Аттарлы тресе глас уран сыкынта. Кызыла харыл татал чүртемен. Ки тарты рясто сүлсам. Ал кызгылыкта серип тасап чес. Чүскурам сарба берерле пристак ал сарба берген. Халас сибачап. Ушул ал чөбүндөгү Элмор ал эдек Хакасинин кишик базы РХ аларын тилдер программасында. Ол үйдөк Хакасинен өңүрдөк база наука министерствосунун хайында. Алдагылар эртерген Элбек Шиңстин Шитон башылына шаарылган байрамда анын специалисттери болгон октор. Софья Аскараковна алкыстап, сыйыктар база шахаякта жетиргендер. Алдымындагы улуг байрамдар эртишетсе, бизге прайпу министерство образования болсе. Улуг неме сыйыктар акшылар, шунан гады шуктиселер, шунга көп болузук итпарелер. Базы мындык болчулар барды, біз уламоқ шақты жүрчүрға күсенар біз тіпшелер ұлысыда, Элмор-лада алардағы кызлар.